Саламатсың арбы балдар. Биз бүгүн кайрадан эле эфирден 6-чы класстардын физикалык географиясы боюнча сабагыбызды баштайбыз. Биздин бүгүнкү сабагыбыздын темасы жаратылыш комплекстери. Сабагыбыздын максаттары жаратылыш комплекси, анын курамдык бөлүктөрү, бөлүнүштөрү жана антропогендик жаратылыш комплекстери жөнүндө маалымат аласыңар. Бул маалыматтарды алуу менен бирдикте жаратылышты сүйүүгө, анын ресурстарын сарамжалдуу пайдаланууга үйрөнөсүңөр. Ошондой эле карта менен өз алдынча иштегенди да үйрөнөсүңөр. Анда эмесе балдар, жаныңарга дептериңерди жана калем сабагыңарды алып, керектүү маалыматтарды жазып, жана карта менен да иштеп олтургула. Бизди курчап турган жаратылыш балдар бир нече составтык бөлүктөрдөн турат. Ал составтык бөлүктөр жаратылыш компоненттери деп аталат. Компонент деген сөз балдар, бул латын сөзү, которгондо курамдын курамдык бөлүк дегенди билдирет. Жаратылыштын курамдык бөлүктөрүнө рельеф кирет, климат, суулар, өсүмдүктөр, жаныбарлар жана топурак кирет. Бул бөлүктөрдүн биригип калышы балдар кокусунан болгон эмес. Булардын биригиши миллиондогон жылдардын ичинде болгондагы булар натыйжада бир бүтүн организм сыяктуу жашоосун жүргүзүп, мыйзам ченемдүү булардын ортосунда зат алмашуу жана энергия алмашуу болуп калган. Натыйжада бул байланышуунун натыйжасында алардын ортосунда тыгыз байланыштар болуп турат. Бул байланыштарды өзгөртсөк, сөзсүз түрдө жаратылыштын курамдык бөлүк бир эле курамдык бөлүгүн өзгөртсөк, башкалары да өзгөрөт. Бул байланыштын натыйжасында бул компоненттердин ортосунда бир бүтүндүк система пайда болгон. Бул бир бүтүндүк система жаратылыш комплекси деп аталат. Жаратылыш комплексинин схемасын көрүп турганыңардай балдар, жаратылыш комплексинин компоненттери дагы рельеф, климат, суулар, өсүмдүктөр, жаныбарлар жана топурак экендигин көрүп жатасыңар. Ошондой эле балдар, стрелкалар менен көрүнгөндөй, бул стрелкалар булардын компоненттеринин ортосунда тыгыз байланыш, чырмалышкан тыгыз байланыш болгондугунун дал көргөзүп жатат. Булардын ортосунда ар дайым тынымсыз айлануулар жана байланыштар болуп турат. Бул жаратылыш комплексинин бир эле компонентин өзгөртсөк, башка компоненттери дагы чынжырча сыяктуу бири-бирин өзгөртөт. Мисалы, биз муну токой комплексин мисал кылып алалы. Биз токойду кандайдыр бир максаттарда кыркып салдык. Кыркып салган мезгилде балдар токойдо биринчи эле токойду уялашкан канаттуулар учуп кетишет. Экинчи өзгөрүү болсо балдар, токой айвандары башка жактарга ооп кетишет. Андан кийин болсо, үчүнчү өзгөрүү, абадагы кычкыл тектин келиши азаят дагы, көмүр кычкыл газы көбөйө баштайт. Төртүнчү өзгөрүү, топурак жуулма болуп калат, мурдагыдай жаандын жана кардын суулары сакталып калбай, жердин бетин жууй баштайт. Мына ушул жердин бетин суу кармалбай жердин бетин жууй баштагандыктан жер алдындагы суулардын деңгээли да төмөндөй баштайт. Натыйжада дарыялардын деңгээли да төмөндөйт, анткени жер алдынан алган суусу азая баштайт. Суу жеп олтуруп балдар жардуу коолордун өсүшү күчөй баштайт. Ошондой эле мурдагыдай чириндилер топтолбой, топурактын дагы составы өзгөрө баштайт. Андан тышкары балдар, микроклиматтагы өзгөрө баштайт. Демек балдар, бул мисалдан көргөндөй балдар, токойдун бир эле компонентин өзгөрттүк, өсүмдүгүн натыйжада башкалары дагы чынжырча сыяктуу бири-бирин өзгөрттү. Мындан биз жыйынтык чыгарабыз балдар, жаратылыш комплекси бул бир бүтүн организм сыяктуу бир бүтүндүктү түзүп турган система. Анын бир эле компонентин өзгөртсөк, башкалары чынжырча сыяктуу бири-бирин өзгөртөт. География жаратылыш комплексинин
көлөмдөрү ар түрдүү. Анын эң чоңу бул географиялык кабык болуп эсептелет. Географиялык кабыктын түзүп турган компоненттери булар: атмосфера, анын төмөнкү бөлүгү, литосфера, анын жогорку бөлүгү, толугу менен биосфера, толугу менен гидросфера кирет. Ошондой эле балдар, жаратылыш комплекси сыяктуу эле географиялык кабыкта да балдар ушул төрт кабыгынын ортосунда дайыма тынымсыз байланыштар болуп турат. Бул сүрөттө көрүнүп тургандай балдар, фотосинтез процесси мында төрт кабыктын тең катышкандыгын көрөбүз. Өсүмдүк бул биосфера, ал өсүүсүндө топуракты өсөт. А топурак болсо бул литосферанын эң үстүнкү борпон катмары. Мына ошол жерде өсүмдүк өсөт дагы, топуракта тамыры аркылуу суу алат. Бул гидросфера. Ошондой эле абага көмүр кычкыл газын, абадан көмүр кычкыл газын сиңирип алат дагы кайра кычкыл тектерди бөлүп чыгарат. Бул жерден биз көрүп жаткандай эле балдар, төрт кабык тең катышып жатат. Суу, гидросфера катмары, атмосфера катмары, ошондой эле биосфера жана литосферанын да катышкандыгын көрүп жатабыз. Албетте, бул процесстердин жүрүшү үчүн күндүн нурунун дагы мааниси зор. Күндүн нуру болбосо, бул бир дагы процесс болушу мүмкүн эмес. Андан кийин географиялык кабык экинчи катардагы жаратылыш комплекстерине бөлүнөт. Азыркы 6 материк жана 4 океан булар дагы жаратылыш комплекстери болуп эсептелет. Булардын дагы жаратылыш компоненттери жогоруда биз айткандай рельеф, климат, өсүмдүктөр, жаныбарлар, суулар жана топурак болуп эсептелет. Эми балдар, өзүбүздү бир аз текшерип көрөлү. Жаратылыш комплексинин компоненттери кайсылар экен? Эсибизге салалы. Алар рельеф, климат, суулар, өсүмдүктөр, жаныбарлар жана топурак. Материктер жана океандар кийинки катардагы жаратылыш комплекстерине бөлүнөт. Алар картадан көрүп тургандардай эле бул климаттык алкактар. Негизи жерде 4 негизги климаттык алкак бар. Экватордук, тропиктик, мээлүү жана уюлдук. Андан кийин климаттык алкактар кийинки катардагы жаратылыш комплекстерине бөлүнөт. Алар жаратылыш зоналары. Сүрөттө көрүнүп тургандай, айрымдарын тропиктик чөл зонасы, арктикалык чөл зонасын көрүп жатасыңар, ошондой эле экватордук нымдуу токойлор зонасын көрүп жатасыңар жана саванналарды көрүп жатасыңар. Демек, булар дагы балдар жаратылыш комплекстери, алардын түзүп турган компоненттери биз жогоруда айткан рельеф, климат, өсүмдүктөр, топурак, жаныбарлар жана суулар. Андан кийин эң кичинекей жаратылыш комплекстери болуп, булар сүрөттө көрүнүп тургандай састар, көлмөлөр, көлчүктөр, дарыя өрөө, дарыя нугу, ошондой эле жалдар жана коолор болуп эсептелет. Жаратылышта балдар, башка дагы антропогендик жаратылыш комплекстери да кездешет. Антропогендик жаратылыш комплекстери деген эмне? Антропогендик жаратылыш комплекстери деген бул адамдын иш аракети менен өзгөргөн жаратылыш комплекстери болуп саналат. Антропос бул грек тилинен которгондо адам дегенди билдирет. Демек балдар, адамдын иш аракетинин натыйжасында пайда болгон жаратылыш комплекстерин биз антропогендик жаратылыш комплекстери деп атайт экенбиз. Аларга айылгыштактар, шаарлар, эгин талаалары, бак дарактар, өнөр жай тармактары, порттор жана башка адамдын колунан жаралган нерселердин бардыгы кирет экен. Ошондо мына сүрөттө көрүнүп тургандай биз бир нече антропогендик жаратылыш комплекстерин көрүп жатабыз. Мында эгин талаалары, жүгөрүү талаасы болобу, же болбосо пахта талаасы болобу, булардын бардыгы демек адамдын иш аракетинин натыйжасында пайда болгон жаратылыш комплекстери экен. Шаарлар, айылгыштактар, порттор, булардын бардыгы адамдын чарбачылык иш аракетинин натыйжасында пайда болгон жаратылыш комплекстери.
Biz bilebiz baldar. Adamdın jaşoosu jaratılış menen tıgız baylanışta. Jaratılıştan adam bardık nerseni alat. Abanı, suunu, giygen giyimderi, jep jatkan tamagaşı bardık nerseni jaratılıştan alat. Мындай караганда адам жаратылыш комплексинин бир компоненти болгондой сезилет. Бирок ошол жаратылыш комплексинин кыйраткыч, талкалагыч компоненти болгондой сезилет. Анткени балдар, жылдан жыл өткөн сайын илим техниканын өнүгүшү менен адамдын жаратылышка тийген таасири, терс таасирлери көбөйүп жатат. Натыйжада адам жаратылыштагы жаратылыш компоненттеринин ортосундагы байланышты үзүп, тең алардын ортосундагы тең салмактуулукту бузуп, ошол жаратылыш комплексин жана жаратылышты же жаратылышты жабыркатып жатат. Ошол таасирлердин айрымдарына токтолсом, бул жерде мен планетардык масштабтагы географиялык кабыктын компоненттери болгон литосферага, атмосферага, гидросферага жана биосферага адамдын терс таасирлерин бөлүп көргөзгөнгө аракет кылдым. Литосферага адам кандай терс таасирин тийгизип жатат? Литосферага адам өнөр жай калдыктарын төгүп жатат. Көптөгөн өлчөмдө, мисалы, бир эле Америка Кошмо Штаттарын ала турган болсок, Америка Кошмо Штаттарынын 10 эле штатында жылыга 160 миллион тоннага жакын өнөр жай калдыктары ташталат. Ошондой эле башка таштандылар да көп ташталып жатат. Өзгөчө пластик бутылкалар, желим баштыктар. Ошондой эле адам кен байлыктарды казып алууда ал эми адамдын санынын өсүшү менен анын керектөөлөрү талаптары өсүү менен бирдикте кен байлыктарды да көп казып атабыз. Натыйжада терең карьерлер пайда болуп жатат. Ал эми ошол жерлерде топурак эрозияга учурап жатат. Ал эми адамдын атмосферага тийгизген терс таасири жөнүндө айта турган болсок, кычкыл тектин үлүшү азайып жатат дагы, ал эми парник газдарынын же болбосо уулуу газдардын үлүшү көбөйүп жатат. Натыйжада аба жылууланып, жылдан жылга кургак болуп, түрлүү табигый кырсыктар көп болуп жатат. Же болбосо аларга айтсак, мисалы, нөшөрлөгөн жамгырлардын түшүшү, катуу куюнду шамалдар, муз мөңгүлөрдүн эриши, булардын бардыгы атмосферадагы адамдын таасиринен көмүр кычкыл газынын көбөйүшү менен болуп жатат. Гидросферага адам кандай таасирин тийгизип жатат? Таштандылар, түрдүү таштандылар көп ташталып жатат. Биз жогоруда айткандай эле бул жерге дагы пластик бутылкалар, желим баштыктар жана башка таштандылар ташталып жатат. Ошондой эле өнөр жайда колдонулган кир суулардын бардыгы кошулуп жатат. Нефти ташуучу танкерлердин аварияга учураган мезгилинде дагы гидросферада абдан булганат. Ошондой эле булардын кесепетинен муздардын эриши да байкалып жатат. Ал эми биосферага адам албетте ушулардын натыйжасында өсүмдүктөр менен жаныбарлар айрым түрлөрү таптакыр жок болуп, улам жыл өткөн сайын кызыл китептин барактары чоңоюп, жер бетинде жаныбарлардын айрым түрлөрү тукум курут болуп жатса, айрым түрлөрү азайып жатат, өсүмдүктөр дагы ошондой эле акыбалда. Ал эми дагы бир эмеси ушул токойлордун көп кыйылышы. Бул сүрөттөрдөн байкаганыңардай мына бул сүрөттө көрүнүп турабыз балдар, адамдын терс таасири. Анткени литосферада бул кен байлыкты казып алууда ушундай терең коо карьерлер пайда болуп, натыйжада бул жерде албетте эми жаратылыш комплекстүү болгондуктан бул жерде бир эле литосфера жабыркабастан ошондой эле ошол жердин өсүмдүктөрү да жабыркап атат, жоголуп жаныбарлары дагы жоголуп атат. Ошондой эле суунун деңгээли, жер алдындагы суунун деңгээли да төмөндөп атат. Бул жерде бардыгы комплекстүү түрдө бири бирин өзгөртөт экен. Ошондой эле абада биз жогоруда айттык, көмүр кычкыл газынын көбөйүшү деп. Бул көмүр кычкыл газынын жана башка уулуу газдардын көбөйүшү адамдын моундай ири
zavod fabrikalardın kuruluşu jana alardın morlorunun çıkan tütündördün natijasında dağı jıldan jılga parnik gazları köbeyip jatat. Ошондой эле гидросферада өзүңөр сүрөттө көрүп тургандай эле балдар таштандылардын көп ташталгандыгын көрүп жатабыз. Бул таштандылардын көп ташталышынын натыйжасында биз билебиз балдар айрым жаныбарлар дагы жабыркайт. Ошондой эле нефт ташуучу танкерлердин дагы аварияга учурашынан гидросфера же болбосо суу катмары булганып жатат. Ал эми бул сүрөттө биз көрүп жатабыз. Жогоруда айттык. Атмосферада газдар, парник газдарын көбөйүшүнүн натыйжасында уюлдук муздар эрип жатат дагы. Натыйжада уюлда жашаган жаныбарлар, анын ичинде сүрөттө көрүп жаткан ак аюулар жердин бетинен таптакыр жоголуп кетүү коркунучунда турушат. Ошондой эле токойлордун көп кыркылышы, анткени жылдан жылга балдар кагазга болгон талаптар да көбөйүп жатат дагы. Ошондой эле жыгачтан жасалган эмеректерди жасоо да көбөйүп жатат дагы. Натыйжада токойлор дагы эсепсиз кыркылып жатат. А токойлорду биз билебиз балдар, кычкылтекти көп чыгаруучу эң негизги компонент болуп эсептелет. Токойлордун көп кыркылышына мына бул жерде мен коаланын сүрөтүн коюп койдум. Анткени биз билебиз, ушул Австралиядагы өрттөрдүн 2019 жылдын июнь айында башталган өрт 5-6 айга чейин созулду дагы. Натыйжада миллиарддаган жаныбарлар үйсүз жайсыз калды, кырылды. Анын ичинде коала жаныбары, бул биз билебиз балдар, эвкалипт гана жалбырагын жейт дагы. Коала азыркы мезгилде жей турган тамак ашы жок болгондуктан, демек бул эндемик жаныбар да жоголуп кетүү коркунучунда турат. Бул сүрөттөн көрүп тургандай балдар, дагы деле деңиз жаныбарларынын айрым түрлөрүнүн ошол деңизге ташталган таштандылардын натыйжасында деңиз жаныбарларынын жабыркашын көрүп жатабыз. Бул дагы ошол нефти ташылган танкерлердин аварияга учурашынан бул деңиз жаныбары жабыркап жатканын көрүп жатабыз. Бул албетте бир нече күндөн кийин бул деңиз жаныбарлары өлүп жок болот. Ошондой эле таштандылар көп ташталгандыктан биз көрүп жатабыз, жаныбарлар дагы таштандылардан үй салып жаткандыгын. Демек бул сөз таштандылар көп болуп жатат дегендин далили. Демек балдар, силердин жаратылышка кошо турган кичинекей болсо дагы үлүшүңөр бул бак тарактарды көп отургузуп, ошондой эле таштандыны таштабай жана таштандыларды чогултуп өрттөбөстөн жаратылышка аярдык менен мамиле кылышыңар керек. Мына жаз келди, карантинде отурабыз. Демек кичине көчөгө чыкпай, короонун ичин тазалап, бак тарактарга кам көрүп отургузушуңар керек. Ошону менен балдар, биз бүгүн ушул жаратылыш комплекси жөнүндө сабагыбызды бүттүк. Силер албетте үй тапшырмасын, менин берген маалыматтарымды китептин жардамы менен бул тапшырманы аткаргыла. Ошондо жаратылыш комплекси деген эмне жообун жазгыла, ал кандай бөлүктөрдөн бөлүнөрүн жазгыла, жаратылыш комплексинин схемасын дептериңерге чийип алгыла. Ошондой эле антропогендик жаратылыш комплекси деген эмне экен, адамдын таблица чийип, адамдын жаратылышка тийгизип аткан оң таасирлерин өзүнчө графага, ал эми терс таасирлерин болсо өзүнчө графага жазып чыккыла. Ушуну менен балдар, биз бүгүн 6-чы класстардын физикалык географиясы боюнча сабагыбызды аяктадык. Ошону менен балдар, көрүшкөнчө сак саламатта калгыла.